Саламатсыздар достор, жана жалпы көрүүчүлөр. Менин атым Белгисиз. Саламатсыздарбы, менин атым Кундузбек. Белгисиз менен таанышканыма абдан кубанычтамын. Өзүңүздөр көрүп тургандай, биринчи турдан аябай ийгиликтүү өттүк. Белгисиз менен аз убакыт тааныш болсом да, көптөн бери тааныш болгондой, аябай бири-бирибизге жакын болуп атабыз. Биз баарыңыздарга белгилүү болгон Мирбек Атабековдун Күндөр жаңырат деген ырын тандап, өзүбүздүн стилде аткарганга аракет кылабыз. Негизинен дагы мен баягы жеребьевка болгондо башында Кундузбек менен түшүп калганда Кундузбекти тааныган эмесмин. Мен буга чейин тааныш эмес болчубуз. Көрсө абдан жакшы, таланттуу вокалист, мыкты жигиттерден экен. Таанышканыма абдан кубанычтамын. Менин оюм боюнча даже бул Асман проект ичинен эң күчтүү вокалисттердин катарына кирет деп ойлойм. Бул жагынан мага көп орусча айтканда повезло десем болот. Ошол сиздерге эң жакшы чыгарма Мирбек Атабековдун Күндөр жаңырат деген чыгармасын аткарып беребиз буюрса. Кабыл алып коюңуздар. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Менин атым Кундузбек. Менин атым Белгисиз. Атыңар эмес, псевдонимиңиз, э? Кайман атым Белгисиз. Даярдык кандай балдар? Жакшы, буйруса. Күндө такай даярданыңарбы же жүрүп-жүрүп конкурска 2-3 калганда даярданып баштадыңарбы? Негизи бир биз башында башка ыр тандаганбыз, тилекке каршы ал болбой калып, акыркы аз убакыттын ичинде башка ыр тандадык. А эмнеге болбой калды биринчи тандагандарыңар? Кичине өзүбүздүн үнүбүзгө жарашпай калды. Азыркы ыр жарашабы үнүңүздөргө? Жарашат деп ойлоп атабыз. Мирбектин репертуарынан экен. Анда кана көрүңүзгөчү. Кайталангыз карады, сабак бүтүп балдар тарап үйлөрүнө качыса мен сени издеп турдум, уйку жайдаланып отурганы дайым кабинеттин аркы партасы мага жага сүйкүм жүзү жана сулуу кол жазма уйкулуу көздөрү жана кармаккан чачтары узун кайрмакты кирпиктери чийме каштары Адиро айталбадым барып көзүңө азыр алыстасың карай албай көзүңө түндүгү ойдо тубо сүйлөп мен өзгөрүп сени көргөндө ортодо аралыкты кыскартуудай кадамы бар орун бербейм башкаларга боорундагы талабымда окош бетер кызыканы алыстаса карынына кулпу салып тепкен чыгарады жалгыз адам ай ай асыл жансың ай айдын нурундай жанып турдуң ай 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 асыл жансың ай айдай жаркын чыгаранын жалгыз аттым ай ай асыл жансың ай ай
Кундузбек жана белгисиз. Ой, азаматсыздар жигиттер. Жакшыбы? Белгисиз. Сиз кандай рэпти окудуңуз деп ойлойсуз? Мен негизи рэпти жакшы эле окудум деп ойлойм, бирок баягы кыска убакыттын ичинен болгондон текстти кыска убакытта жазып, анан бир аз чаттап, азыр бир аз жерлерин эметпей калдым да. Бирок өзүмдү жок. Кудай буйруп дуэт болуп калсаңыздар, текстин оңдойт экенсиң да. Текстти оңдобойм, просто жакшылап жаттайм да. Ай, азамат. Тексти жакшы жазылган негизинен. Кундузбек, аябай чын жүрөктөн берилип кеттиң окшойт. Негизи мен бул ырды кичинекей кезимен угам, бирок ырдачу эмесмин. Ошо азыр убакытта экөөбүз кеңешип ушул ырды тандап чыгардым. Кундузбек, сен кичинекей кезинде бул ыр хит болуп чыгып атса, сен канчада элең? Анан Мирбек азыр канчада? Где-то бир ошо 5-6 классында. Аябай кичинекей турбайсыңбы? Биринчи ырды калтырып, бул ырга болгон күчүңөрдү кетиргениңер туура болуптур. Анткени мага жакты, өзгөчө, белгисиз. Бул жака текст жаздың да, негизи бул ыр. Ооба, мындай реби жок эле жөнөкөй ыр болчу. Бирок Кундузбектин да аткарган аябай жакты. Билбейм, өкүңөрдүн ортоңордон тандоо аябай кыйын мен үчүн. Азыр коллегаларды угуп көрөлүк. Жылдыз, сиз кандай дейт элеңиз? Сизге жактыбы балдар? Аябай таланттуу Кундузбек. Есть хорошие данные, да? Хороший звук есть. Немножко не хватает работы. Джидеш понимает, о чем я говорю. Звук надо округлить, у вас слишком открытый звук, и он идет вот сюда, на головной резонатор. А простым языком это звучит, что вы как будто к носу уходите. Потому что вот эти высокие нотки вам тяжело даются. Поэтому я бы еще посоветовала здесь поработать. Но именно ваша интерпретация, она великолепная. Даже были такие моменты, мелизмы, они лучше, чем у автора. Вот надо отдать этому должное. И, видимо, это происходит от того, что вы являетесь очень большим поклонником нашего Мирбека Атабекова. И вы смогли вот еще вот добавить вот свои вот эти вот моменты, которые сделали эту песню еще интереснее. Вот в этом, конечно, вот плюс. Но я бы все-таки, наверное, сегодня вот среди вас пока бы отправила бы, как называется, лист ожидания, да, чтобы еще рассмотреть, подумать. Но вам, Кундузбек, у вас вам прям надо работать. Вам преподаватель, сейчас много очень возможностей. А вы молодой, еще все впереди. Рахмат. Кайрат. Бүгүн мындай кандай десем, Мирбектин ырын Мирбектей кылып эмес, башкачарак ырдаган учурлардын бири болду да бүгүнчү. Даже мындай местами лучше автора дегендейчи, анткени совсем башка ыр болуп чыкты да бүгүн. Ошон үчүн мага аябай жакты. Кундузбек, скажи, зачем тебе любовь моя деген ырды ырдаганда мынчалык мени мындай кандай десем багындырган эмесиң. Бүгүн аябай жакты бүгүн ырдаганың. Башкача бир мындай Мирбектин ырын ырдагандар баардыгы эле Мирбекти тураганга аракет кыла беришет. Сен совсем башкача ырды айтып экенсиң. Хотя мындай аябай поклонник болсоң деле, бирок мындай өзүңдүн бир өз көз карашың бар экен, өзүңдүн музыкалык оюң бар экен, ой жүгүртүң ошол жакты. Бирок ошол эле учурда вокальный партиялары көп ыр болуп атса дагы, белгисиз сахнада мындай өзүнө көңүлдү сонун алып атты да мындай. Өзүнүн кыймылдары менен, анан кийин рэп окугандары менен. Мен мисалы үчүн ырды мындай угуп атам дагы, кулагым Кундузбекте болсо, а көзүм белгисизде болуп атат да. Мындай эки көзүм менен белгисизди карап отурам. Ушундай мындай жакты. Чынын айтканда экөөңөр тең бири бириңерге төп келишкен ушундай таланттуу адам экенсиңер. Аябай мындай кыйын болот азыр бизге мындай чечим чыгарыш. Вот, анан бирок мен сиздерге азыр эле алдын ала өзүм оюмду айтып коеюн. Мен кандай болсо дагы, мен негедир мындай билбейм, может мындай ич жан дүйнөм менен белгисизге тартып атат да меники. Ушул жигит кийинки турга өтсүн деп мындай ушундай каалоом болуп атат да меники.
Чоң рахмат. Негизи өкө мындан кийин эстрадабызга дуэт катары кирсе дагы аябай жакшы жарашчыда экен, э? Себеби текст жазгычы дагы бар, мыкты ырдагандар дагы бар дегендей. Бул эки дуэтти негизи биздин конкурста Асманда Мирбектин көпүрларында дашат, анан буга чейин чын эле Мурастарда алып келишти, көп көпүрларда алып келишти. Анчалык жакшы мыкты деңгээлде болгон жок, бирок ушул ыр Мирбектен да жакшы ырдалды деп айтсам болот. Анан мага чын айтсам, сен ырдабасаң эле дароо эле Марсель, ушул ырдын казакчасын ырдаган жигит, биздин жакшы жакын досубуз, Мирбектин жакын досу, уруксаат менен Казакстанда ырдап популярдуу болгон. Ошонун мелизматикасы маева жакын болду. Ошонун туурасын керек билбейм, уктуң элең уккан эмес белең. Анан мындай бир комментарий айтат элем, бул белгисизге бираз таанымал болот бул комментарийлер. Сен сахнада көп чыкпаганы көрүнүп турат, бираз тажрыйбаң азыраак экенчи. Мына ушундай дегенде ырдап атканда өзүңө чындап эле кирип кеттиң, бирок биз тарапты унутуп койдуң да. Эмнеге анда айтып атам? Мына ушундай дегенде, биринчиден колуңду моюп кармап микрофонду жаап алдың. Ошон үчүн көп сөздөрүң менен такыр үчүн алып койдум. Эмне деп атат депчи? Аябай жакшы флоу деп коет го рэп жемиштерде. Сонун стилишти классно. Прям флоу, да, у тебя такой грамотный, классный, где-то, понятно, дыхания не хватает, еще что-то. Бирок, кайрыле чалагырышча, чалагырышча. Бирок, ошол жагын кичине тагыраак айтып, анан микрофон жашынакка кармап катуураак. Ошол жагын бир аз ошо практикаң жетишпей атат. Ошондон ошол эле маяга эмне деп атат? Бир жакшы сөздөр айтып атса керек, бирок түшүнгүм келип атты да сенинчи. Түшүнгүм келип, анан өзүнчө эле кирип атып, могу движенияларың менен шамандар барго, ошол бир жамгыр чакыргандай эле болуп эле сонун экен. Мен деле сени карап туратын, потому что бул жигитти башынан ырдады, болду. Биринчи куплеттин припревин ырдагандан кийин болду, түшүндүм. Бул боюнча баам уже портрет бар, анан сени карап атам да эмне кылат болду экен депчи. Анан персонаж катарысын аябай кызыктуу бир жигит экенсиң. Менин оюмча бир жакшы бир ошол биздин шоу бизнесте бир жакшы бир орун тапчуудайсың да. Ошол болгону жана практика жагын кичине өзөштүрүшүң керек. Чоң рахмат, буюрса албетте. Ошол анан бул жөн эле жөн гана рекомендация болуп кетти. Мен оюмча, жеке оюмча, жана Кайрат айтып кетпеди, бирок мен жеке оюмча кийинки турга Кундузбек өтүш керек деп ойлоп атам. Белгисиз азырынча белгисиз да, анан кийин белгилүү болгондо белгилүү деп алмаштырып алат да. Кыргыз эстрадасында чынында эле ушундай жигиттер керек экен, экөөндөй тең. Жидеш, балким добуш беребиз, себеби азырынча бир добуштар бар. Эгер сиз добуш бере турган болсоңуз, анан Жылдыз айымдан дагы сурайбыз. Күтө турбайлыбы? Баарыңар макулсуздарбы күтүүгө? Биз макул болбосок деле күтө туралы бирден болот, ошон үчүн аргасыз болот. Акыр күтөт экенбиз. Макул, рахмат.